Элдин өкмөтү ушу баягы чын эле баягы жолдоштордой болуп, чогуу бир жерде тойдо болуп, же болбосо бир жерге чогуу алып бир майрамга экөөбүз чогуу жүргөн эмеспиз. Бирок эмнегедир бир иштер менен жолугушуп, кандайдыр бир иштер болгондо кезигишип калчубуз, же болбосо телефондон кабарлашчубуз. Мен таң калам, мен кандайдыр бир баягы Элдиниз ошо жана Асабай гезитинде редактор болуп иштеп жүргөн убагында, ошол жакта кабарчы болуп иштеп жүргөн убагында, ошо азыр деле ошондой комуз жөнүндөгү маалымат ушу гезитте тияк биякта аябай аз берилет да. Себеби бирдеме десе эле эл түшүнбөйт депчи, эл окубайт деп. Анан ушу Элдиниске мен ушунчалык ыраазымын. Дайыма ошо мен кандайдыр бир нерсени даярдасам, ошону жакшы кылып убагында созбой чыгарып койчу, эч качан унчукчу эмес. Анан болгону ошо мен комуз чепкенди уккусу келчү, комуз чеп берсем көзүнө жаш алыпчу, комуздун дүйнөсүн сыйлап, ушунчалык терең баалаганына, анан ушундай жаш кезинде өтүп кеткенине өтө мындай кайгылуу, мен үчүн бир өзгөчө кайгылуу болду да. Өзгөчө менин жүрөгүмдө калды. Анан азыр мына ырларынын китебин окуп алып таң калып атабыз. Ырларын билген эмес экенмин, макалаларын окуп жүрчүмүн. Мына мен деген ырым деле азыр окуп көрсөңүздөр, мен колуман келишинче окуп берейин. Мен чарчайып кала, чак түш чак, көөдөмдү тебет алсыз жер. Келатам асфальт, бактарап, көчөдө агат сансыз эл. Аркыда терки өтүшөт, экиден үчтөн жалгыздан, миңдеген жандын жүздөрү кадалган тарек талгыскан. Келатам, бирок өзүмдү алардын бири дебесмин, сансыз элдин ар биримин, бирөөсү дагы эмесмин. Жаштайында ошо бизди ушинтип үйгүзүп өтүп кеткен Элдинистин Аллах ыраазы болсун. Мен өзүмдүн жаңы үйлөрүмдүн ошо Элдинис атына арнап Илоо Караөзкөй деген бир күйүн аткарып берейин.